Бүгүн улуу инсан Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Залкар жазуучунун көзү тирүү болгондо быйыл 92 жашка чыкмак. Керемет чыгармалары менен атагы алыска кеткен Чыңгыз Айтматовдун эмгектери 165 тилге которулуп, бир нече ирет кайталанып басылып, китептердин жалпы саны 68 миллионго жеткен. Кыргыз эл жазуучусу, кыргыз эл баатыры, социалисттик эмгектин баатыры жана башка бир катар эл аралык абройлуу сыйлыктардын ээси болгон. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы улуттук адабият үчүн эле эмес, искусствонун башка түрлөрүнүн дагы өнүгүшүнө жол ачкан. Анын эмгектеринин негизинде симфониялар, овондуу ырлар жазылган, сүрөттөр тартылган, театрда спектакльдер коюлган, кыргыз керемети доорундагы эмне деген тасмалар жаралган. Чыңгыз Айтматов 2008 жылы 10 июнда катуу оорудан каза тапкан. 2011 жылдан тарта улуу жазуучунун туулган күнү 12 декабрь улуттук адабият күнү катары да белгиленип келет. Кыргыздын чыгаан уулдарынын бири Чыңгыз Айтматовдун өзү жок болсо дагы чыгармалары, анын айткан накыл кеп, учкул сөздөрү түбөлүккө сакталат. Анын айткан ар бир сөзүнүн терең мааниси бар. Айрымдарына кулак салып көрөлү. Эңириде өзүңдүн киндик кан тамган жериң тууралуу ойлонгондо, жалпы дүйнө тууралуу акыл калчайсың. Тил улуттун кубанса кубанычы, кайгырса кайгысы жана акыл эси. Тилсиз улут болбойт. Өткөндө эстеп, келечекти күтө билгендигибиз үчүн биз барбыз. Эгер ата журт деген баштыктай сүйрөп, өзүң менен алып жүрөр нерсе болсо, анын баасы сокур тыйынга татыбас эле. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу.